Кыргызстанда 4 жылдан бери коррупция менен аеосуз күрөш жүргүзүлүп жатканына карабай, мамлекеттик органдарда паракорлуктун деңгээли жогору бойдон калууда. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн жогорку кеңеште билдирди. Мындан улам УКМК коррупцияга каршы күрөшүү багытында жазаны катаалданткан мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Документке ылайык коррупциялык кылмыш боюнча соттолгондор мамлекеттик же муниципалдык кызматка алынбай, ал жакта иштөөгө өмүр бою тыюу салуу жана башка катаал жазалар каралган. Аталган мыйзам долбоорун бүгүн башкы чекист өзү тааныштырды. Ушул категориядагы кылмышка күнөөнүн шайкештигин белгилөө максатында айыппул гана салбастан күнөөлүү адамдарды реалдуу мөөнөткө чейин эркиндигинен ажыратып, белгилүү бир мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орун ээлөө же белгилүү бир иш менен алектенүү укугунан милдеттүү түрдө өмүр бою ажыратуу боюнча кылмыш жаза кодексине тийиштүү өзгөрүүлөрдү киргизүү сунушталат. Сунушталган мыйзам долбоорунда коррупциялык кылмыштарды жасаган адамдарга көрүлүүчү чаралар жаза мөөнөтүнүн жогорулатууга эмес, кылмыш жоопкерчилигинен кутулбоону камсыздоого багытталган кылмыш жоопкерчилигин күчөткөн таасирдүү ыкмалардын бири катары эсептелет. Мамлекеттик муниципалдык кызматтарда кызыкчылыктарына каршы коррупциялык жана башка кылмыштарды жасагандыгы үчүн жазаны күчөтүү кылмыштардын ушул түрлөрүнө таасирдүү чара болууга тийиш жана коррупцияны алдын алууда күрөштөрдү натыйжалуу чара катары колдонулмакчы. Эгер бул мыйзам долбоору күчүнө кирсе, 2025 жылдын 1-январынан кийин ким экендигине карабай, коррупционерлер реалдуу жазаларын алышат. Анда коррупциялык жана башка кылмыштар боюнча жаза күчөтүлө турган беренелер. 336-берене коррупция, 337-берене кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, 338-берене мыйзамдуу ишкердикке тоскоолдук кылуу, 339-берене атайлап пайдасыз келишим түзүү, 340-берене мыйзамсыз баю, 341-берене кызмат адамынын ишкердик ишке катышуусу, 342-берене пара алуу, 343-берене пара талап кылуу, 344-берене пара алууда ортомчулук кылуу, 345-берене пара берүү, 346-берене кызматтык жасалмачылык, 347-берене паспортту мыйзамсыз берүү, 348-берене шалаакылык. Андан сырткары учурда бажычылар жана эсеп палатасынын атка минерлери кармалганын УКМК төрагасы парламентте коррупциялык кылмыш боюнча соттолгондорго жазаны катаалданткан мыйзам долбоору боюнча эл өкүлдөрүнүн суроосуна жооп берип жатып кошумчалады. Ага улай мамлекеттик салык кызматынын дагы башка кызматкерлери кармалышы мүмкүн экенин, кармоолор айрым жетекчилерге чейин жетишин эскертти. Жанагы жөнөкөй жарандарыбыздан, жана азыр базарларда отурган жарандарыбыздан налог төлөө, салык төлөө деп алат, кыйнап атабыз, туурабы? Этенен деп туруп. Именно ушу этененди жашырышып, этенен боюнча коррупциялык схема түзүшүп, налоговиктер өздөрү. Так, 3,2 миллиард бул азыр башталышы гана. Возможно, сейчас вот это расследование как раз идет, возможно, мы сегодня, завтра будем задерживать еще более других начальников сверху. Это может быть дойти до каких-то руководителей. Айтып атпайм, мен 5 жылдан бери коррупция менен күрөшөмүн. Кече мындан 2 күн алдын налоговиктерди кармадык эле. Кече түнү менен таможниктер менен чабышып чыктык. Түнү менен таможниктер мына 7-8 таможниктер кармадым. Мен кече түнү келдим, түнү менен ошолор менен чабышып чыктым. Эртең менен эле чуркап бул жак келе калдым. Мына Ошто жана Кара Сууда мурда Райым Матраевдин эмеси бар го, таможенный терминалы бар эле, өзүнүн жеке. Биз мамлекетке алып койгонбуз да. Мана ошол жерде уюшкан таможниктердин уюгун кече түнү талкаладык да. Мына алар чыгып атат. Аны айтып эле оозум жыйгычам деле мына түнү кечинде дагы таңгамал кармашта окшойт. Счетный палатанын мына ол түндүк жагыбыз боюнча башчысы бар экен. Анын 2 инспектор менен аны кармадык. То есть булар жөнөн-жөн баары эле бирөө кармап алып аткан жок. По ним ведется работа, скрупулезная работа. То есть мы должны доказать, когда он получил взятку, каким образом получил. Сейчас, слава богу, техника уже развита. То есть можно все снять на видео, на аудио дегендей. Ошентип отуруп туруп кармайбыз да. То есть күндөн күнгө булар көбөйүп атат да, токтобой атат. Ошондон ужесточить керек болот да. Уже биздин алыбыз да келбей калды. Бир жагынан таможниктер кетип атат, бир жагынан налоговиктер кетип атат, бир жагынан счетный палатасы кетип атат. Уже мугалим жана башкаларды айтпагандачы.
Талкуу учурунда дээрлик бардык эл өкүлдөрү аталган мыйзам долбоорунун актуалдуулугун белгилеп, УКМК башчысынын бул жаатында аткарып жаткан иштерин колдоого алышты. Жаңылыктар болду. Буга чейин бир дагы жетекчинин эрки жеткен эмес бул кадамдарга барганга. Мына сиз жанагы батырлыгыңызды дагы бир жолу далилдеп бердиңиз. Сизге жана ошо комиссиянын мүчөлөрүнө алкыш. Мыйзам долбоору боюнча токтолуп кетейин. Мыйзам бул бүгүнкү күндүн талабы да. Ушул кадамга барбасак, бул токтобойт экен. Менин пикиримде коррупция менен адекваттуу, аяосуз күрөшкө багытталган мыйзам долбоорлорунун бири. Бирден бир себеби коррупцияга шектелген сот тарабынан күнөөсү далилденген адам өзү гана жазага тартылбастан туугандары дагы тартылат экен. Мисалы үчүн илгери Кыргыздарда ушундай болгон экен. Эгерде баласы уурулук кылса, өлүм жазасына тартылат. Баласынын сөөгү өмүр бою атасы көтөрүп жүрүшү керек экен. Ошонун кесепетинен уурулук практически жок болгон экен. Жакшы мыйзам, мен колдойм жеке өзүм. Бүгүнкү күндө ушулга барып атканыңыздар бул жакшы көрүнүш. Себеби жалпы эле мисалы соцсеттерден көрүп атабыз, сиздердин жасаган жумуштарыңыздар күн санап чыгып атат, күн санап, эч токтобой атат, айла жок. Камалып атат, штрафын төлөп атат, чыгып кетип атат, кайрадан катталгандарды эле көрүп атабыз. Мен ойлойт элем, бүгүнкү мыйзам бул бизге аба суудай керек. Буну тез аранын ичинде биз өткөзүп, батыраак күчүнө кирсе, болгон бул мамлекетибиздин өсүп өнүгүшүнө түзмө түз таасирин тийгизет. Камча кылышай, өзүңүз билесиздер, жана $300,000, $500,000 чейин берип, министр же ошо бир бажыны башкарып, же бир ошондой бир кызматтар сатылган күндөр болгон бизде. Кызматтар кадимкидей, бул саясий коррупция. Азыр токтоду. Криминал менен мафия, бандиттер менен күрөшмөйүнчө өлкө өнүкпөйт. Мындай бул эң чоң тоскоолдук, криминал менен коррупция. Кадимкидей мындай ошого бараткан криминал менен мафия, уурулар биригип туруп, өлкө жетекчилигине Кыргызстанга тоскоолдук кылып, кандайдыр бир нерселер жасап койгонго акча бар, балдар бар, курал жарак бар мына. Ошон үчүн мына ушундай чоң күрөштөрдү биз ким гана болбосун криминал менен коррупция менен күрөштү колдошуу керек. Камчыбек Кыдыршаевич, мына азыркы мыйзам кабыл алынса, мен үй бүлөлүк кодексти карасам, жакын туугандары дегенде бул ата-энеси, балдары, бир туугандары жанагы кирип атат да. Эгерде бирөө коррупция менен кармалса, эми аялы, балдары мындай макул ошол кызматта болсо баласы. Бирок ушуга эми бир тууганы чоңойду мисалы, ал өзүнчө болуп кетти дем, бир канча жыл өзүнчө үй бүлө болуп кетти, эме болду. Бирок ушу коррупция менен кармалса эмесе, ошо бир тууганы дагы жооп береби мамлекеттик кызматтарга аралашпай кала турган болобу же ушул жагын кандай карап атабыз? Ушул суроолор уже бир нече депутаттардан берилди. Мен ушуну да бир сыра карап чыгайынчы бир туугандары боюнча. Бала чакасына биз сөзсүз түрдө ошону колдонушубуз керек. Себеби дегенде баягы коррупционер баласын ойлоп деле, кызын ойлоп деле, ойлоп деле мындай аракет кылбай калабы деген үмүттө да. Ал эми бир туугандары сиз айткандай бир тууганы өзү үйлөнүп, жайланып, бала чакалуу болуп, иштеп жүрсө, анан кийин беркиси колго түшүп калса, аны апарып ишиген кеттеп турса, мыйзам чегинде деп. Бир аз одоно болуп калабы деп мен да ойлоп калдым азырчы. Биз согласовать этели, экинчи окуудан мүмкүн биз өзгөртүү менен келебиз. Ага улай бир катар эл өкүлдөрү министрлер кабинетине армян жана абхаз номерлүү автоунаагаларга мунапыс киргизүү сунушу менен кайрылды. Анда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев бул машиналар өлкөгө коррупциялык жолдор аркылуу алып келинип жатканын белгиледи. Коррупциялык схема түзүлгөн. Таможниктер бар бул жерде, жана пограничниктер бар, унаанын дагы адамдары бар, жана укук коргоо органдарынан дагы бар. Так. Ушул устойчивый коррупционный схема түзүлгөн. Ошону эми биз азыр распутывать эте баштадык. Буюрса. Бирок факт есть факт, алар уже кирип калды, сиз айткандай адамдар колдонуп атат, жана башка болуп атат. Бул маселе боюнча мен ойлойм, өкмөттүк деңгээлде бир чечим кабыл алыныш керек. Андан сырткары УКМК башчысы Аккула ат майданынын айланасындагы жер маселесинде вьетнамдык инвесторлор боюнча да суроолорго жооп берди. Ал вьетнамдарды Кыргызстанга алып келиш үчүн 1 жылдан бери чуркайбыз. Кыргызстанга акчасын влажить этип, ушул жерге инвестиция алып келиш үчүн.
1 жылдан ашык убакыттан бери чуркайбыз. Ошолорду ошентип тартып келип, мамлекетке ошол инвестициялар тартып келип, аны бир Жапаров Садырны кожо чөтө салып алып аткан жок, же башка салып алып аткан жок. Мамлекеттик органдарга келип түшүп атат. Инвестициялар тартып келип атса, тигил айтып атат, жок, муну сатып берди. Ошону уккан инвестор эртең келбейт да, айтат да. Ал журналист эмес, ал бүлүк салуучу деп аталат. Ошондуктан биздин журналисттерге Кыргызстанда толук бойдон эркиндик бар. Эмнени жазса жаза берсин. Бирок Кыргызстанга бүлүк салбаш керек да. Ошондой эле Камчыбек Ташиев сунушталып жаткан мыйзамда кемчилдиктер болсо жана депутаттардын сунуштарын эске алып, кийинки окууда өзгөртүп, толуктап чыкса болоорун билдирди. Жыйынтыгында мыйзам долбоору биринчи окууда бир добуштан кабыл алынды. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек.